Адам баласы Аллах берген айлыкка, Аллах берген ырыскыга каниет кылып жашаганы жакшыраак. Карызга алып бизнес кылган, ушул мүмкүнчүлүккө жараша эле кылып жүргөн жакшы. Карызы болгон адам түнү күнү ойлош керек: мен карызды төлөшүм керек. Аалымдарыбыз айтат, карызы болгон адам эт жегенге, таттуулук жегенге акча кетирбесин, ал акчасын чогултуп, карызын төлөсүн. Нан чай ичип турсун, карызын төлөсүн биринчи орунда. Кимден карыз болсо, айырмасы жок, ал мамлекеттен карызсызбы, бир жеке адамдан карыз карыз. Мамлекеттен карыз болгон бул жалпы өлкөдөгү адамдардын карызы болуп саналат да. Себеби мамлекеттин казынасында өлкөнүн баардык жарандарынын акысы бар да. Ошого баары бир карыз, төлөш керек. Албаганга аракет жасаш керек, алган болсок, убагында төлөгөн эң жакшы. Бүгүнкү күндө карыз берген адам өзү жаман көрүнүп жүрөт да, сурай берип, аягында садака сураганга эле окшоп каласыз да. Качан бересиң десеңиз, жаман көрөт. Чала берсеңиз же албайт, мамиле бузулат.